Алыкул Осмоновдун 110 жылдыгына арналат. Алыкул Осмонов — ыр менен жашаган адам. Алыкул ким? Алыкул — ал эң мыкты адам, жаштайынан таштаган эң чоң кадам. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт деп, бул дүйнөнүн ырахатын көрө албай, оорусунан эрте эле каза тапкан. Алыкул ким? Алыкул адам — ал жан дүйнөсү таза нурдан, ырларынан башкаларга насаат куйган, ар бир сөзү жан жыргытып, баягыдан ыры менен эл жүрөгүн ача алган. Алыкул ким? Алыкул — бул мыкты ата, акыбыз бар аны мыкты аташка. Себеби кылганында эрдиги көп, бербесе да кызына бир тарбия бере алды, тарбиясын жалпыбызга. Алыкул ким? Алыкул — бул мыкты инсан, ырларында жашыруун сыр катылган, жаш болсо да сөз куроодон талыкпастан, дүйнө элинин жүрөгүнөн түнөк тапкан. Мен тансам, жаштан танам, ырдан танбайм, ыры жок өмүрүмө канааттанбайм. Кудайга миң мертебе калп айтсам да, ырыма бир мертебе калп айта албайм. Да ушундай болгон ыр саптагынын автору Алыкул Осмонов чагылгандын жарыгындай болгон 35 жылдык кыска өмүрүндө кыргыз поэзиясында эң бийик чокуну багындырып, багындырган, бийиктигинде түбөлүккө жашап калган кайталангыс талант.